Assalamu алейкум. Биздин фонд ачылгандан бери муктаждарга жардам колун сунуп келүүдө. Кезекте кайрылуубуз Бишкек шаарында жашап жаткан Айгерим эжеге жардам колун сунуу үчүн келип отурабыз. Айгерим эжебиз өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул квартирада жашайт. Азыр эми Айгерим эжебизден кирип, кененирээк өзүнөн маалымат алсак. Assalamu алейкум, урматтуу кыргыз элим. Сиздерге кайрылгандын себеби 2020-жылы 2-январда жолдошум каза болуп калганына байланыштуу сиздерден жардам сурап кайрылдым эле. Туруктуу жашай турган жерибиз жок. Бул жакта убактылуу жашап жатабыз. Азыр балдарым жаштары аябай кичинекей. Жолдошум каза болгондо 3-чү балам боюмда бар болчу. 3-чү баламды атасы көрбөй кетти. Жаштары улуу кызым 6-да, ортончу балам 3-тө, кичүүсү 2,5-2,2ден ашты. Балдарды жалгыз багууда кыйынчылыктары көп болот экен. Жумуштан дагы чыгып кеткенге туура келди март айларында, потому что үчөө тең удаа ооруп калышты. Анан улуу кызымды больницага жаткырганга акчам жок болуп, ага дагы больницага да жаткырган жокпуз. Ошо азыр жардамга муктаж болуп турабыз. Ошо улуу кызымды быйыл мектепке бердим. Ошо мектепке дагы канцтоварларын, кийим-кечелерин алып бергенге азыр каражат жок болуп жатат. Иштебегенине байланыштуу, үйдө отурганына, балдар менен үйдө отурганына байланыштуу кайрымдуу кыргыз элинен жардам сурап кайрылам. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн.